kozum dur dedi. Atarga dirilsin dedi. Numaşan da vay biçe. Бүгүнкү күндө баалуулуктарды алып чыгып жаткан тараптардын баарын контент жаратуучу деп атоого болот. Кыргызстандагы Интерньюз коомго маанилүү жана ар кандай форматта контент жаратуучуларды колдоп келет. Асылдын баркын асыл билет. Калтардын асылына бүркүттүн асылы кол салбайт. Буга чейин Интерньюз эл аралык уюм акындарды окуткан. Мен тааныган акындар таптакыр башка жака өзгөрдү. Дүйнөнүн кенендигин түшүнүштү. Bizden başka daha yaşolordum, barekenin tuyup dur. Ana ben ayavay, suyunu razı olup kalgamın. Ben internetse özüm vardım. Emne üçün biz, akındar dokutaoz, dastançılar benim, manatçılar kongül sırtında kalıp kalat. Bu kalıtsızlık. Şunu desirden bizi daha okutunuzlar degen sunuşumdu bergen. Şol sunuş kolda tap, bugün okutu atat. Manatçılar, Эпостун мазмунун гана таратуучу эмес, дүйнөдөгү эң ири манас эпосу камтыган баалуулуктардын алып жүрүүчүлөрү. Жараткан аларга манас айтуу касиетин берген. Ал эми манас бул кыргызга берилген оомат жана дөөлөт деп билебиз. Кыргыз эли кайталангыс таланттарга бай. Манас айтуу алардын эң олуттуусу. Haylanayın inike mat pay kırgız el kayda. 12'ye gelgen çeng olalı veldi görmepün. Azaptı tartkan inikem. Elim kayda, men kayda. Azırkı Manas aytuuçulardın arasında talanttu jaş baldardın göv ekendige bizde abdan kuandırat. Azire talığı varmasa her ala şabaram dep. Manas'ın cahin şunday altıda turul tuğul var. Adam başın girge salıp tır. Karahandın tırtası. Rakçı kıvalıp tır. Келгенде беренин манас баскан жок, балташ бир кашашкан жок, сизге жашы келгенде күйүп турган жок болду. Күлдү кыргыз ичинде Манас эпосунда бүтүндөй бир элдин өнүгүүсүнүн маданий коддору, дүйнө таанымынын негиздери жана баалуулуктары камтылган. Манасчылык феномендин маани маңызын кеңири аудиторияга жеткирүү маанилүү. Бул багытта Кыргызстандагы Интерньюз медиа чөйрөсүндө кыргыз тилин өнүктүрүү, төкмө акындардын чыгармачылыгын жана манасчылыкты колдоо боюнча бир катар программаларды ишке ашырып келет. Манас айтуу башка, манасчылык бул башка нерсе, манас дүйнөсү бул башка нерсе. Ушака келип, дээрлик манас дүйнөсү боюнча тереңде маалымат алып, көзү ачылып турган учуру. Манасчыларды колдоо боюнча биринчи иш-чара манасчынын оз уйпасын, тарыхый баалуулугун, азыркы мезгилдеги ролун жана өлкөнүн өнүгүшүнө кошкон салымын талкуулоого арналды. Кармактын чаң экен. Адам башын жерге салып тур, карагандын төртасы. Рак чыгып алып тур, караса көзгөн кимбей. Карабастан кайтору, кайда кени билинбей. Маңдайчынын акылы, батырдын өзүн өткөндө, көрөнүп тайкылы.